Ассаламу алейкум, YouTube көрөрмандары! Бүгүн 3-декабрь. Биринчи бөлүктүн аттар, өспүрүмдөрдү тарттым. Азыр биринчи аттар же өспүрүмдөрдү жүктөп берем YouTubeга. Башында эле мына ушу кара полша ат кириптир. Ээси 1 миллион сом кеми бар деп айтты деп жатышат. Ээсинин өзүнүн маалымат кылайын десем, жок экен. Так, башка аттардан баштайын. YouTubeга тарттыра элебиз, бери келиң. Мына өспүрүмдөр кимки? Четкиси канча? Четкиси канча? 150. Эркек экен. Ортоңкусучу? Полторашкабы? Полторашка, 2 жаш. Мына кашкы, беш кашкаңыз канча? Эркекпи? Эркек экен беш кашкаңыз. Беш кашкаңызды айтып коесуз, канча? 150. Бүт 150дөн экен мына. Ушу тайларды алам десеңер, менде номер бар ушул кишинин. Өзү совхоз Фрунзеде турат. Илим жылкылары деген сокулук, мына преградный тартабыз. Азыр мына силерге дагы жакшы аттарды көрсөтүп берейин. Жаңасы канча эле? 350? А, 300, а? 300 кем болот дейт мына. Сокулукта бышты 3 жаш болуш керек. Ооба, Сокулук мал базары деп жазсаңар чыга бересиңер. Болду. Мына 5-5тин аты экен, жатат экен, а? Экөө салышкан ат, а? Мына 5-5ке ат издегендер, ден соолугу таза, куттары жакшы экен. Базарда ат жок болот, жаткан алганга демейсизби? Болду, болду. Баасын канча деп атасың? 210. Номериңди айтып кой. 507 56 20 40. 507 56 20 40. Мына единственный сокулукта азыр мына 5-5те один-одинге жаткан ат. Так. Жигит, сеники канча? 90. Молодец. Так, мына бир чум кара түшүптүр. Шеп, мына улагы барбы? Караттын улагы барбы? Жок, улагы барбы, улагы? Улагы ошо. Же, эм чаба атасыздарбы? 350. Болду, болду. 350 кем бар, чум карат. Бою канча чыгып калат, братан? 60 тегереги дейт. 60 бар дейт. Так. Мына күлүк ат канча экен, мына торусу? Мынанысы канча, мына күлүк ат? Мынанысы канча? А, 400. Экөө бирдей сенасы. Экөөңкү бир кородан бу? 450дөн дейт. Мына англичан походу. Ооба, Сокулук мал базары. Айтып кой. 502 502 47 47 64 64 41. Тур, анда айланып тартып коеюн азыр, а? Тур, тур. Сеники. Особо бир акыл тартып коеюн. Мына жака басып кое. Номерге чала бересиздер. Англичан издегендерге күлүк жылкы 5-5 казан улакка любойуна жарайт мына ушул аттар. Болду. Бул канча, жигит? 200. 200. Жашычы? Жазга 4 жаш. Жазга 4 жаш. Бою канча чыгып калат? Бою 1.60. 1.60 чыгып калат. Номериңди катыраак айтып кое бер. Мына жака бастыр. 509 0709 0709 31 31 82 82 канча? 45. 45. Воу. Болду, ака. Мына жака коебуз. Так, жашын, ака, жашын айтыңыз. 3 жаш бышты. Улакка салынган? Жаңы салып жатасыз, а? Бою канча чыгып калат? 1.55 тегереги мына. Жакшы айланып тартып берип коеюн сизге. 1.55 тегереги. Баасын канча деп атасыз? Бул канча экен бу кашка? 110 миң сом. Где-то 1200 долларга жетпеген акча болот. Номериңизди айтып коесуз катыраак. 0999 12 12 48 11. 48 11. Мына алыстан көрсөтүп коеюн. О, болду, тартып коеюн, а. Мына азыркы 450 миң деген ат. Дагы. Бунун бою канча чыгып калат, дос? Ушул жерге туруп туруп, мына омуроосун көрсөтүп коеюн. Омуроосу дагы болгон. Улагы мунуку кандай? Улакка чалып чала элек. Казан улакка, жер улакка. Номериң катыгыраак айтып кой. 703. 0703. 72 64 17. 72. 64 17. 64 17 номер. Мына, туугандар, казан улакка ат издегендер Сокулук мал базарында. Так. Жатат, байке, жатат. Атдан жатат берки. А, болду. Так, ким тартып берейин дагы? Байке, кызыл тери турат го. Кайсы? Ай, тети. Болду, кичинекей тайды. Шеф, канча сиздики? 250. Короз болгон ат экен да, а астыдыки 250 дейт. Мына чиркин, Бишкекте мына полторашка, бир жаштыктар уже үйрөтүлгөн. Бул жерде да бир көк ат турат. Шеф, бери барса, сизикини отдельно тартып берейин. Канча буңуз? Сөгүнбөң, элдер көрөт. Канча деп атасыз, айтпайсызбы? 200бү, 250бү? Нары кылып туруң. Ушундай уялчак киши бар Сокулукта. 250 деп аткан. Так, азыр дагы дальше көрсөтүп берем.